Ал окул Осмонов жаңычыл акын. Таштан болор, кумдан болор төшөгүм, аз болсо да сыртта калар сөздөрүм. Өлсөм дагы жаратты эп мүрзөмдү, буудан болуп таскак салып өтөрмүн. Ооба, чынында эле акын буудан болуп таскак салып, улам жаңырып, улам жашарып, анын касиеттүү чыгармалары ал окулдун экинчи өмүрү болуп жашап келатат. Өлүм коркута албаган, өлүм тагдыр менен тең тайлашкан, аны менен тең ата катары жай баракат сүйлөшкөн кыргыз элинин атактуу чыгаан уулу ал окул Осмонов ата журтуна өмүрүнүн эң акыркы көз ирмемине чейин өлбөс өчпөс поэзиясы менен кызмат кылган, доордун ноор түйшүгүн чымырканып жонуна көтөргөн, нукурат таланты менен кыргыз адабиятын бийиктеткен жаңычыл акын. Адабияттагы жаңычылдык же новатордук деген эмне? Жаңычыл акын жазуучулар адабиятта өзүнчө жаңылык ачат. Жаңычыл сүрөткер айлана чөйрөнү мурдагыдан башкача көз менен көрүп, бөлөкчө чагылтат. Башкача эч ким андай аңдап билбеген же түшүндүрүүгө түшүндүрө албай келген жаңы турмуштук карама каршылыктарды сүрөттөйт. Башкаларга таптакыр окшошпогон өз алдынча жаңы каарман жаратат. Ал окул Осмонов ошондой жаңычыл акын. Мынакей ал окул Осмоновду көрүп атабыз э балдар. Мына ушундай жаңычыл акын. Ал күн өткөн сайын өзүнө кайгы койгон талабы татаалдап, улам жаңы бийиктикти самап, поэзиянын улам жаңы аралдарын менен жээктерин ача берди. Ошенткен сайын анын адам менен ата журтка болгон сагыныч кусалыгын билдирген, жашоо менен өмүргө кумары канбаган ырларынын ажары ачылып чыга келди. Ал чыныгы поэзияны жалтыраган кооз сөздөрдөн, болбосо ата журтка деп өпкө жүрөгүн чаап көкүрөк койгулоодон издебеди. Анын поэзиясы ар бирибиздин жүрөгүбүздө уялаган, бирок оңой менен бере албаган букту, ойду таап козгой алды. Ошондуктан Осмоновдун ырларын окуганда, ал ырлар ар бирибиздин жүрөк сезимибизден жаралгандай болот. Ар бир адамга ата журт кымбат. Ал окул Осмоновдун ырларын окуганда, ата журт менен акын бири-бирине ээр жишеп жүргөн ата баладай көз алдыңа тартыла калат. Акын анын ата журт деген ырын жылуу кийин, жолуң кыйын шүүрсүң, кыш тагатуу бороон улуп каруруп, суугуңду өз мойнума алайын, жол карайын, токтой турчу ата журт. Түндөр жаман, кырсык салып кетпесин, наалат келип бат тизгинин шарт буруп, азабыңды өз мойнума алайын, из карайын, токтой турчу ата журт. Жазда башка жел тийбесин абайла, көпкө турбасмы бул турган сур булут, бүт дартыңды өз мойнума алайын, сен ооруба, мен ооруйун ата журт деген ырынан көрсөтүп коет. Карагылачы, чын эле ата журт жанагы ал окул Осмонов таштан болор, кумдан болор төшөгүм, аз болсо да сыртта калар сөздөрүм, өлсөм дагы жаратты эп мүрзөмдү, буудан болуп таскак салып өтөрмүн деп эскерме деген ырынды айтканда, карагылачы, чын эле бул мынакей Пегасты көрүп атасыңар э, мына ушундай ал буудан болуп көз өтүп кетсе да, канча кылым өтсө да ушул күнгө чейин таскак салып азыркы биздин күндө жүрөт. Эми андан сырткары карагыла, биздин ата журтубуз эмне? Биздин ата журтубуз көл, биздин ата журтубуз тоолорубуз, биздин ата журтубуз биздин жашап аткан айылыбыз, мына ушунун баардыгын ал окул Осмоновдун мереки ата журт деген ырында көрсөк болот. Акын ата журттун кооздугун, сулуулугун, кымбаттыгын сүрөттөп отурбаса да, ушул карапайым сөздөрдө камтылган эл жерге болгон чыныгы сүйүү жатат. Ал эми акындын төмөнкү коштошуу деген ырында кайда жүрбөйт эр жигиттин жаш башы, кайда калбайт сүйгөн жардын көз жашы, алыс сапар кең Москвага жол алып, коштошордо толкуну жок көл жакшы. Аман болсун эр жигиттин жаш башы, неге керек сүйгөн жардын көз жашы, жолтоо кылып кош дегенди угузбай, коштошордо күздүн күнкү жел жакшы. Кимге керек ата эненин көз жашы, кайда жүрбөйт эр жигиттин жаш башы, кимге керек ата эненин көз жашы, эгер кел деп ата мекен чакырса, аманбыдан кош деп айткан сөз жакшы.
деген саптар менен аяктаган коштошуу деген ырында ата жут үчүн өлүмгө башты байла деген чакырыкта, куру кыйкырыкта, насыят да жок. Бул ыр согуш мезгилиндеги коштошуу ырларына да окшошпойт. Ошентсе да ырдын идеясы окурманды эл жерди көздүн карагиндей коргоого үндөйт. Биздин ушул кыргыздарда деген сөз бар эмеспи? Сөздүн тогу тери жерин айт депчи. Демек ал укул мына ушундай тогу тери жерин айткан. Бизде эл жигит эл четинде, жол бетинде деген макал бар эмеспи? Ошол сыяктуу могу жерде биз Манас бабабыздын сүрөтүн бекеринен берген жокпуз. Мына могу жерди карагылачы. Демек мекендин чегин коргоп Манас баба. Мына ошол бардык урпактарга мына могу жерде мына биздин мекенибиз, мынакей биздин боз үйүбүз. Биздин морикинде сууларыбыз, көлүбүз, токоюбуз, тоолорубуз, айыбыз, күнүбүз ушунун баары биздин мекен. Мына ушуларды Манас бабам биздин урпактарыбызга ушундай кылып коргойлу деп айтып тургандай да бул жерде. Эч кандай улуу кыйкырыктын жөнү карагылачы, кайда жүрбөйт эр жигиттин жаш башы. Кимге керек ата-эненин көз жашы? Эгер кел деп ата мекен чакырса, аманбыдан кош деп айткан сөз жакшы. Жогорудагы ырларга үндөш акындын 156 гана ыр саптарынан турган Жеңишбек поэмасын окуганда көлөмдүү бир чыгарма окугандай таасир калтырат. Анткени анын мазмунунда окурмандын ой сезимин, фантазиясын дүрт жандырып, албан образдык ассоциацияларга толтуруп жиберүүчү көп маанилүү ойлор, жандуу турмуштук элестер, таамай психологиялык деталдар, эмоционалдуу пейзаждык сүрөттөөлөр бар. Демек бул поэмага биз эмки сабагыбызда токтолмокчубуз.